Hiç spittin globaldık epidemiyası bardık ülkelerde jana kontinentlerde kaptadı. Afrika'nın ayrı mamleketlerinde al geber rayondordo kalktın, andan arkı jaşoosuna oluttuğu korkunuç keltirüüdü. 20-nji kılımдын чумасы бүткүл дүйнө боюнча социалдык экономикалык өнүгүнү бүлүндүрүп, улут үй бүлө, адам сыяктуу коомдун бардык катмарын жарга такады. Дал ушундан улам 1000 жылдык декларациянын башкы максаттарынын бири спид менен күрөшүү болуп калды. 10 кылымдык бул документке башка өлкөлөр менен бирге Кыргызстан да кол койгон. Ошондуктан ушул жаман илдетке каршы турууда республикада 15 жылдык тажрыйба топтолуп отурат. Ülkümüzde spittin aldın alı yönünde mıyzam kabul alınıp, al boyunca mamlekettik dengeldeki ikinci programa cüzük aşırılığıda. Atalgan uluttuk sayasatta, spit medicinalık emes problema ekendeki taasın belgilenip, anı çeçüge hükmet, mamlekettik administrasyalar, ministerliklerin jana vedamstvaların, el aralık jana hükmettik emes uyumdarın ökülderi, oşondule vich spit orusundan javurlanışkan, adamlar da tartılışkan. Быйылкы жылдын 1 мартына карата Кыргызстанда ВИЧ инфекциясынын 511 көрүнүшү катталган. Бирок Бириккен Улуттар Уюмунун СПИД программасынын эксперттеринин пикирлеринде жогорудагы көрсөткүч 10 эсеге көп жана ал 5000ге жетет. 1999 жылдан баштап сайына баштадым. Бир жолу 3 досум менен бир шприцти пайдаландык. Ошондон кийин ушул жерге келип текшерилсем менде вирус бар экендиги аныкталды. Мени менен бирге сайынышкан бардык досторум менде вич бар экендигин билишет. Мен аны жашырбайм. Кээде ойлойм, көздү жумуп ошол ойдон эч качан ашпаган күн качан келет деп. Тажадым жашоодон. Чынында бул жашоо деле эмес. Республиканын территориясы аркылуу транзиттик түрдө ташылган апиимдин жана героиндин көлөмүнүн көбөйүшү баңги заттарын пайдаланышкандардын санын өстүрдү. Албетте, мындай жагдай кан менен жугуучу вич инфекциясынын, гепатиттин жана башка оорулардын кеңири жайылышын шарттабай койбойт. Андан чарчадым, ден соолугум бузулуп, наркотика мени жей баштагандыгын түшүндүм. Анализ тапшыргандан кийин ушул коркунучтуу илдетке кабылгандыгымды билдим. Наркотика бул өлүм. Дагы мен көбүрөөк жашадым көрүнөт. Менин досторум эч ак эле оо дүйнөгө аттанышкан. Губернатор катары мени спид маселеси абдан тынчсыздандырат. Себеби акыркы 3 жылда бул оору менен ооругандардын саны биздин областта өтө эле көбөйүп, тилекке каршы республикада алдыңкы орунда турат. Жана алардын саны 248 адамга жетти. Бирок УПРОнун жана анын органдары тарабынан диний лидерлер менен көп секторлуу иш алып баруулар өз натыйжасын берүүдө. Жана быйылкы жылы спид менен ооругандардын саны 18%га кыскарды. Эгер мындан ары да ушундай иш алып барсак, өзгөчө түшүндүрүү, санитардык агартууга көп көңүл бура турган болсок, мен ойлойм, спид артка чегинип, биздин улуттун генофондун жакшыртууга толук мүмкүнчүлүк барды. Республиканын түштүгүндө виштин алдын алуу боюнча ири масштабдагы биринчи программаларга старт берилди. Алардын бири ПРОН жана Сорос Кыргызстан фонду тарабынан аткарыла турган шприцтерди алмаштыруу программасы. Күн сайын эртең менен ош областтык спид борборуна жана наркологиялык диспансерге наркомандар менен иштөөгө укугу бар волонтерлор келишет да, иштетилгендерин тапшырып, алардын ордуна жаңы шприцтерди, презервативдерди жана дезинфекциялык материалдарды алышат. Бул жерде бизге врачтар тапшырма беришет. Мисал үчүн мага спид, ага адамдарды куткаруу, тигиге дагы башка темалар боюнча. Мен мурда наркоманмын, ошондуктан алар менен тил табышуу мен үчүн алдыганча оңой. Адегенде бир кыйла эле кыйын болду. Наркотиканын кесепетинен 3 досумду жоготтум. Мага бул өтө оор. Айрыкча жаштардын кыйналгандыктары, үй бүлөлөрдүн бузулгандыктары эки эсе оор. Мен аларга колдон келишинче көмөк көрсөтүүнү чечтим. Спид борборунун аркасында биз ушул жерде чогулуп, өз ара пикирлешебиз, буклеттерди окуйбуз жана аларды наркомандарга таратабыз. Коомдун саламаттыгын чыңдоо үчүн баңги заттарын колдонгондорго алар пайдаланышкан шприцтерди жаңыларын алмаштырып берүү, наркотикалык заттарды кабыл алуунун коопсуз формаларын үйрөтүү алда канча эффективдүү.
Biz hazır narkotikanı injeksiyalık türdü alğandardın arasında VIH infekciyasının tarışı kıskara baştığandığını görüldüz. Bundan dışkarı teri katmarının absesi türünde соматикалык кабылдап кетүүлөр азайды жана наркотиканы ашыкча доза алуудан өлгөндөрдүн саны да кыскарды. Мындан 2 жыл мурун КМШ'да биринчилерден болуп биздин өлкөдө 2 программа жүзөгө ашырыла баштаган. Алардын бири ПРООН тарабынан каржыланып өштү, экинчиси Сорос фондусунун каражатына Бишкекте ачылган. Мен наркотиканы 10 жыл бою колдондум. Анын кесепетинен жумуштан кеттим. Үй бүлөлүк турмушум дагы бузулду. Мына 1 жылдан бери метадон ичип жүрөм. Азыр бардыгы өз жайына келгенсиди. Программанын алгачкы пациенттеринин айтымдарында алар наркотиканы кабыл алуудан тажашты. Бирок медикаментти колдоолорсуз бир топ эле кыйын. Алардын баарысы дарылануу курстарынан өтүшсө да, күтүлгөндөгүдөй натыйжа жок. Ушуга карабастан Бишкекте жана Оштогу программалар ВИЧ инфекциясынын таралышын токтотот. Ошондой эле жетиштүү маалыматтар менен да камсыздайт. Ал эми дарылоо наркомандардын өз ыктыяры жана макулдугу менен жүргүзүлүп, ал узак убакытка эсептелген. Мунсуз пациенттин сергек жашоо образына умтулуусун жаратуу мүмкүн эмес. Учурда программанын бир нече клиенттери метадондун дозасын азайтуу жолу аркылуу баңги заттарынан баш тартып калышты. Биздин шаарда метадондук программа иштей баштагандан бери биз жеткиликтүү жакшы натыйжаларды көрүүдөбүз. Психофизикалык абалдар жакшырып, пациенттер кылмыштарга барбай калышты. Алар коомго, үй бүлөсүнө кайтып келишти. Ал гана эмес, героинден метадонго өтүшкөн аялдар балалуу да болушту. Наркоманды ийнеден ажыратуу аны сактап калуунун жарымы гана. Эми аны коомго, үй бүлөсүнө жана өзүнө кайтаруу керек. Бул милдеттин оорчулугу республикадагы баңги заттарына көз карандыларды реабилитациялоо системасынын жоктугунда. Эгер реабилитация системасы жок болгондо, коомго толуккандуу адамдарды кайтаруу оорго турмак. Биздин буга чейинки тажрыйбага таянсак, дарылануунун биринчи этабын өткөндөр баары бир эле жардамсыз калышып, кайрадан жашоосунун мурунку образына киришет. Ал эми азыркы шартта наркоман толугу менен жаман илдеттерден арылуу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Ага реабилитация системасы чоң өбөлгө. Биз иштеп жаткан долбоордун артыкчылыгы дал мына ушунда. Бириккен улуттар уюмунун наркотика жана кылмыштуулук боюнча башкармалыгынын эгидасынын алкагында жүргүзүлүп жаткан уникалдуу долбоор мамлекеттик жана өкмөттүк эмес уюмдар менен тыгыз байланышта. Долбоордун алгачкы 2 этабында республикалык наркология борборунда баңги заттардан көз карандыларды даарылап, организмдерин тазалашат. Реабилитациянын үчүнчү өзгөчө маанилүү этабы медициналык эмес мекемеде, тагыраак айтканда социум өкмөттүк эмес уюмунун шанс психосоциалдык адаптация коммунасында улантылат. Долбоор жаңыдан гана башталса да, реабилитациялык борборда 2 адам жашайт. Ал жерде ашпозчу, үй тазалоочу жок. Алар күн сайын өздөрү тамак жасашып, келечектеги жолдоштору үчүн бөлмөлөрдү ремонтлошот жана катуу түзүлгөн график боюнча терапевттер менен жолугушат. Ошондой эле жаңыча жашоо жана жоопкерчилик боюнча окуулар өткөрүлөт. 6 айдан кийин бул терапевтик коммунадан көз карашы толук өзгөргөн социалдык реабилитацияланган адам чыгышы керек. Человек пришел, которого из дома выгнали. Бизге бардыгы кол шилтеп, кайда барсаң өзүң бил деп үйүнөн кубалап чыккан адам келген. Ал бул жерден өзүнө көңүл бурула баштагандыгын, ишеним көрсөтүлгөндүгүн сезди. Ошону менен бирге анын бакыбат турмушту сагынгандыгы байкалып, ага болгон умтулуусу жаралды. Азыр ал кандайдыр бир келечек пландары жөнүндө ишенимдүү кеп кылып, мурунку жашоосуна деги эле кайткысы жок. Маалыматтуулукту жогорулатуу, ишеним кабинеттери аркылуу жүрүм турум коопсуздук формаларын үйрөтүү, консультациялар менен агартуу иштери ВИЧ спиттин алдын алуунун маанилүү компоненти. Алло, спит борборунун ишеним телефону угуп жатат. Анализ консультациялар акысыз. Не бойтесь.
Korkpoy ile koyunuz. Biz hiç kimge ait bu gepildiğin biriyiz. Rayonluk malumat bulgurlarından alış yaygaşkan yaşlar için UNICEF'ten atayın grantlık bulgurun ilginde Batken'deki Salam Radyosu'nda Spit'in aldın alı oyunca 60'tan aşık uçturular da yerdalgan. Spit menin görüşüdögü başkı nerse bul köp sektorluulukка жетишүү. Мен муну кандайча түшүнөм? Бул өкмөттөн, мамлекеттик органдардан, депутаттардан тартып, алыскы айылдагыларга чейинкилердин 20-чы кылымдын чумасына каршы биргелешип күрөшүүсү. Аксы районунун Гербен айылындагылар Спит бизге качан келет деп күтүп турушпастан, ага каршы өздөрү чыгышты. Zaktan bastan, cilis katlaşma oranlarını özgürtü. Ülgü konduk birikmesinin altında özgürünün spit borborun tüzüştü. Broganı bağırı tengele caktıra verişmedi. Röpçülük atayın eler bunun intimlik tema katarı görüşüp, baldardın atayın seminarlarga katışmalarına uruksat verişmedi. Uşunday tüşüm göstüktürgü karavay, ülgü dövüler avaldan çıgının yolun tavıştı. Alar rayondogu jogorku klasının aktifti okuçularını tandaşıp, 3 aylık kurslarda uyuşturuştu. Natıcada alar öz kurbaldaşlarına Vich Spit'in ziyanduluğu turasında ayta baştaştı. Mundan sırtkarı treningler menen tiyatrlaştırılgan oyun zooktordu koyuşup, Proondun Spit boyunca 3 dolborun cüzü başlaştı. Biz birinci şu spit boyunca ufkanda kızlarımızın geleceğinden korktuk. Ayalımın gözü oylanıp ki şu ülgüde spit boyunca nelganda kızlarımızı şu nereye katıştırdık. Birinci uyaldık spit boyunca kanti batını, men kızımla kanday süleşke, cananday, prezervatif falan da ilerdi şu bizde uyatılı. Kiyin nereye ufkaldık. Korkpostan uyalbasına biz kızı ustu şu ursat verdik kızı katışka. Азыр коомдук үлгү бирикмесинин спитке каршы кыймылынын лидерлери райондун бардык булумдарында чыдамсыздык менен күткөн коноктор. Өмүрүмдө көрбөгөн нерсени көрүп, тагдырым алданган мен капам. Болгон жакшы болгон. Алар мектептерде семинар тренингдерди өткөрүшүп, жергиликтүү мечитте лекцияларды окушат. Албетте бул спитке каршы деген демилгени Ülgümenin birkaç yıldan beri bir işteşip geliyatkanımız Spitke Spit neyse şu okşuğa nurlarının bardağına İslam karşı olup bu neyse azırgana biz karşı olupatkanın yerimiz yok bu zınadan payda olgun camandıktan payda olgun uğruyor iken bu neyse 1500 yıldan beri aytılıp geliyatak şunday neyseden eğer de özünürde saktaydırgan bolsunlar şu uğrular sizde bulmuyordu. Şolsa biz kançalık zaman nerseye bara durgan bolsoq, şoq şoğon uru zamanlıklar menen Allah Taala bizde cazalaydı ge. Kırgızstan'dın dini Müslümanlar başkarmalığı tarafından Spit'tin aldın alı jöndögü mamlekettik programanı koldoo boyunca atayın programası iştelip çıkkan. Matu Müslümanlar, Kırgızstan Müslümanların din başkarması hazır künde en zaman korkunçtu uru bolup jatkan Vich Spit meselesine karşı atayın programma iştep çıkkanbız. Peygamberimizin bir hadisi var. İnna Allah'a nazifun yuhibbun nazafa deyit. Allah Ta'ala taza zat tazalıktı jakşı köret degen. Oşonduktan bizdin maksatımız bağırdığımızlardı tazalıkka çakırıp uşunday jaman korkunuştu uğrulardan çığuğunun jolu bul imandı bolu. İman jolu menen çıksak bolot. Şariyattı tuğra düşünüp kudaydan korksok özümüzü taza saktasak Бул жолдон узакташабыз деген ой-пикирди айткым келет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Качкындар калктын эң аялуу катмары. Алардын жарды жана ылайыкташтырылбаган жашоолорунда квалификациялык жардамдар жетишсиз. Ошондой эле спит боюнча маалыматтар дагы чектелүү. Биз качкындар арасында спит туурасында маалымдуулуктун деңгээли боюнча изилдөөлөрдү жүргүздүк. Натыйжада алардын 60% Vich спитти биологиялык терминдешсе 20% аны дары деп түшүнүшөт экен. Анан араң гана 10% бул коркунучтуу оору экендигин билишет.
Kaçan gana üyü bilenü plandaştıru boyunca Kırgız Alyansı Hükümeti Gemesi Uyumu, Birikken Uluslar Uyumunun Kalktı Jaygaştıru Fondusunun jana Kaçkındar boyunca Jogorku Komissariyatının finansılık koldoolорунун негизинде kaçkındar arasında vich ispittin aldın aluu bagıtında seminarlardı uyuşturganda abal özgürdü. 1500 tajik migrantı jaşagan Ivanovka poselogunda Kırgız Alyansına kaçkındardı hükümeti gene Sayron Uyumu olutuu jardandardı berişti. Bu yerde de tenge ten prinsibi özünün tasirli ödü. Bunda seminarlar ayrıca gerek. Mümkün olsa dağılı bir ötüş gerek elbine ortasında. Sonra Gülbegin'de dağılı var. Biz şu oradan yürüyelim. Bizim dostlar Gülbegin'lerle yürüttük. Bunda yıllarda bar bağlı, anday kılı ağlamı, şu zaman deyin. Şunday deyip, aytağız, şunlarda yürüyelim. Оондун калкты жайгаштыруу фондусу катышкандагы бир долбоор саламаттыгы бекем лицей деп аталат. Анын милдети кесипчилик техникалык лицейлериндеги окутуучулардын жана студенттердин арасындагы маалыматтык ачкачылыкты жоюу. Жаштар мугалимдердин жана курбалдаштарынын түшүнүүлөрүнө өтө муктаж. Аларга ишеним артып сүйлөшүүгө мүмкүн болгон жана проблемаларын угуп чечүүгө жардамдашкан адамдар керек. Допустим, училище обучается... Маселен, оқу жайында 200 адам оқып дейлі. Ученик получил информацию. Качан оқучу маалымат алғанда, мына ушул лицейдеги «Биз спитке каршыбыз» деген темадагы фестивалдын, семинардын, же акциянын өткөндүгү туурасында алар үйүндө дагы айтып беришет. Ошондо баарысы, атасы да, энеси да, карындаштары дагы маалымат алышат. Менимче эң башкысы мына ушул кесипчилик техникалык лицейлердин жетекчилерин даярдаш керек. Мындай көрүнүштө иш өзүнөн өзү алга жылат эмеспи? Шивазис коомдук фондусунун волонтерлору эркектер менен сексуалдык контакттагы эркектер арасында вич инфекциясынын алдын алуу боюнча иш жүргүзүшөт. Ар кандай дискотекаларда коопсуз секс туурасында шоу конкурстарды уюштурушат. Көрүшүүлөрдө адамдар спиртти кандайча жуктуруп аларын, алардын биздин коомдогу аянычтуу тагдырын жана ал эмне менен бүтөөрүн баяндаган спектакльдерди тартуулашат. Мына ушундай жол менен Оазис коомдук фондусундагылар көптөгөн наркомандарга ишеним берип, алардын коомго кайра кайтуусуна тездетишет. Биз бул жерден көптөгөн адамдар менен сүйлөшөбүз, аларга маалыматтарды жеткиребиз. Мунун натыйжасында алар спид менен күрөшүүнүн маселелери туурасында кабардар болушуп, тигил же бул ситуацияларда эмне кылыш керек экендигин билишет. Жада калса презервативдерди элементардык колдонуудан тартып, башкаларына да кызыга башташат. Ошентип алар кеңири маалымат алышкандыктан бул коркунучтуу ооруну жуктуруп алуудан алыс болушат. Жыныстык жактан жугуучу инфекциялар сексти кесип кылгандардын профессионалдык оорусу деп атасак болот. Бул оорулардын фонунда организм вич спиртти өтө тез кабыл алат. Андыктан секс менен алектенишкендердин коопсуздугун камсыз кылуу жана спирттин таралышын токтотуу максатында Бишкекте бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун патронажында атайын клиника ачылды. Мында изилдөө жана дарылоо жашыруун болуп, ага келишкендер менен өкмөттүк эмес Тайыс Плюс уюму иш жүргүзүшөт. Ар ишемби сайын формалдык эмес кырдаалда волонтерлор менен уюмдун мүчөлөрү өздөрүнүн клиенттерине вич инфекциясынан сактануунун ишенимдүү жолдору, сапаттуу презервативдерди колдонуу туурасында айтып беришет. Ошондой эле турмуштук жана психологиялык маселелерин чечүүгө көмөк көрсөтүшөт. Дискриминация коркунучу спиртке чалдыккандыгын мойнуна алууга, медициналык жардам үчүн кайрылууга бөгөт болот. Ошондуктан өлкөдө биринчилерден болуп көз караш өкмөттүк эмес уюму вич спиртке кабылгандарды колдоо максатын көздөп олтурат. Биздин уюмда вич инфекциясын алып жүрүшкөндөр иштешет. Алар бири бирине психологиялык жардамдарды беришет. Анан албетте биз да ден соолукту сактоо, кантип узак жашоосу болот деги эле өзүн толук кандуу адам катары сезүү багытындагы кеңештерди беребиз. Мындан тышкары юридикалык компаниялардын бири биздин пациенттерге укуктук жардамдарды көрсөтүшөт. Бул акысыз укуктук клиника Адилет деп аталат. Мында вич спиртке кабылышкандардын жана аярлуу топтун укуктарын, эркиндигин жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо багытындагы фондун долбоору жүзөгө ашырылууда. Ага ылайык Кыргыз Республикасынын кылмыш жана административдик кодекстеринин ар кандай маселелерине байланышкан консультациялар берилет. Элементарно, сейчас куда доехать, у меня нету денег. Купить тот же шприц, у меня нету денег.
самая большая проблема заключается. Колундогу спид менен ооругандарга болгон тескери мамиле борчундуу проблемалардын бири болуп саналат. Мунун кесепетинен алар бул коркунучтуу ооруну жуктуруп алгандыктарын моюнга алуудан чоочулашат. Ошондуктан ушул барьер алынып салмайын. Жаналардын укуктарын коргоолор түзүлмөйүн бул оору менен ооругандар укуктук жактан бардык убакта жапа чегип келишет. Нурлан Шонкоров вич инфекциясына кантип кабылгандыгын өзү да билбейт. Бирок ал жашоо ушуну менен эле бүтүп калбастыгын жакшы билет. Мындан 4 жыл мурун менин жашоомдогу түп тамырынан бери өзгөрткөн бир окуя болду. Анткени вич инфекциясына кабылгандыгымды билдим. Мени коркунуч басып, мындан ары эмне кылышымды, кандай жашашымды билбей такыр айлам кетти. Алдымда 2 маселе турду. Биринчиси вич статусуна чейинки жашоомду улантуу, экинчиси караңгы бөлмөгө камалып, өзүм менен өзүм калып эле. Албетте мен биринчисин тандадым. Ушунун баары артта калган бүгүнкү күндө өзүм үндү вич инфекциясына кабылышкандарга көмөк көрсөтүп, иш үстүндөмүн. Жара калса үйлөнүп, досторду күттүм. Азыр баары жайында. Ар бир адам же чыныгы жашоону же жөн эле күн өткөрүүнү тандап алууга акылуу. Ал эми менин жашоомдогу негизги уран аракеттенүү менен мукура турмуш куруу. Вич инфекциясынын жаңы көрүнүштөрүнүн өкмүштүү өсүшүнө карабастан, Кыргызстан спидтин өнүгүшүнүн алгачкы стадиясында турат. Ошондуктан күчтүү саясий эрктүүлүктүн, мамлекеттик жана эл аралык уюмдардын күн сайын биргелешип иш алып баруулардын натыйжасында спидке каршы күрөштө жеңип чыгууга болот. Вич спидтин алдын алууга көмөк көрсөтүү Кыргызстанда иштешкен уюмдун агентстволорунун биргелешкен аракеттеринин кийинки 5 жылдагы башкы багыттарынын бири болуп саналат. Биздин оюбузча алгачкы стадиядагы бул коркунучту толук токтотууга мүмкүн. Мындай жагдайда азыр шериктештиктин батыш бөлүгүндө жана Африка өлкөлөрүндө өкүм сүргөн кырдаалдан алыс болорубуз бышык. Бул максаттарга жетиш үчүн массалык маалымат каражаттарында маалымдуулук кампанияларын жүргүзүү, калк арасында ыктыярдуу тестирлөөлөрдү уюштуруу жана кеңештерди берүү, вич спидтин энеден балага жугуусунун алдын алууга өзгөчө көңүл буруу керек. Мындан тышкары мектептик жана мектептен тышкаркы жаштар үчүн программаларда вич спидтин алдын алуу маселелерин киргизүү зарыл. Анткени келечек балдарга таандык жана алар саламаттыгы таза чөйрөдө өсүшү керек. Thank you.